Барпы Алыкулов көчөсүнүн жээгинде жүк ташыган унаадан таштанды төгүп жаткан жарандардын жоругу биринчи жолкусу эмес. Буга чейин да мындай көрүнүштөр болуп келген. Акыр чикирлерди көбүнчө түн ичинде таштап кетишкендиктен ким экени билинбей калчу. Бул ирет жумуштан келе жатып көрүп калган ак ордолуктар телефонго тартып коопсуздук үчүн коңшуларындагы жардамга чакырышкан. Биз таштабайбыз мунучу, муну тышкары бирөөлөр келип туруп таштап кетет. Анан бул кандай уяттуу жок адамдар экенин билбейм. Бизде болсо мусор суббота сайын келет. Биз акчабыз төлөп туруп, как положено, ошол жака салабыз. Анан бул деген кышта да жок болчу, азыр ушу жакынкы моменттер момунда пайда болуп калды. Көбүнчө таштандыларды жол боюна башка конуштардын тургундары келип төгүп кетишет. Тегеректе жашагандар болсо колдон келишинче аймакты таза кармаганга аракет кылышат. Үйдөн чыккан акыр чикирлерди ар ишемби сайын тазалык ишканасы алып кетип турат. Курулуш материалдарынын калдыктарын болсо эринбей эле унаага жүктөп барып таштанды төгүүчү жайга төгүшөрүн айтышууда. Көзөмөлдүн жоктугунан жогорудагыдай көрүнүштөр улам катталып жатканын айтып конуш тургундары нааразы. Жайкысында эми тазалап кетишет, анан кайра эле кечкисин келип чыдап кетишет да. Ким төгүп кеткени белгисиз. Көп эле болду эми биякта. Постоянно эле мусор төкпөйлө деп жазып коюшат, бирок баары бир эметпейт. Кечинде келип төгүп кетишет. Таштандыдан тажаган тургундар эскертүү баракчаларындагы илип көрүшкөн, бирок эч кандай жыйынтык болгон эмес. Айла кеткендиктен өз абийирлерине коюп тим болушту. Мына ушуга окшогон бир жеңге үйүлө төгүлгөн таштанды бүгүнкү күндө шаардын баардык конуштарынан дагы көрүүгө мүмкүн. Жанынан келип караган адамга бир жеңге төгүлгөнү менен бийиктиктен карай турган болсоң ушул тегеректегинин баардыгы акыр чикирге толгон болуп көрүнөт. Топтолгон акыр чикирлердин турганына бир топ убакыт туура келет. Качан гана аймактык комитеттин жетекчилеринин көзүнө чалдыгып калганда гана тазаланбаса, калган учурда ошол бойдон турат. Күн ысыган маалда жагымсыз жыттан улам жолдон өтүү мүмкүн эмес. Таштандыдан арылалы дешет, бирок кимге кайрылышты дагы билишпейт. Эгерде ушундай фактылар болсо, Бишкек шаардык санитардык экологиялык инспекциясынын номуруна чалып кайрылышса болот. Ошол эле учурда бузуулар кодексинин 71-чи беренесине ылайык жеке тараптар 750 сом айып төлөйт. Кайрылган учурлар бар. Жумасына 3-4 тоннага чейин чыгарабыз. Эгерде шаардыктар жашаган аймагынан курулуш калдыктарын жана башка таштандыларды көрсө, же төгүп жаткан учурларга күбө болсо, анда 0505-888-315 WhatsApp номуруна жөнөтсө болот. Дүйшөн Шаршембеков, Эрмек Райымбеков, New TV.